Баатыр ким экенин килем үстүндө көрсөтөлү. Кана, намыска жарачу балбандар! Жасадыңбы ошондо? Кураштырып? 200-215 детальдан турган робот да бул. Азамат, 215 детальдан турган робот экен ушул, өзү эле өзү колдору менен жасаптыр ушул инибиз. Мынаны а? О, качып туруңуз. О, мындан карасаңыздар, эй. Ой, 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 анакей. Азыр, азыр, азыр. Мына карасаңыздар, эй. Вообще. Э, азамат, эй, мектеп окуучусу бала. Азамат. Үрөн себип атат да, үрөн. Себилип, андан кийин неме, шлангы койсо, суу себет. Ичине шлангыңыз жагыларынан чыгарса, ал жактан уже суу себет үрөндөрдө. Дарыларды чачса болот, эмелерди кылса болот экен. Каалагандай иштетсе болот. Азамат, эй. Машиналарын жагам. Беш дал укам. Э, бизде да ушундай окуучулар бар экен го, э. Аракет кылгыла, э, кудай кааласа, э. Укам, ишиңе ийгилик. Кудай кааласа, дуа кылып лайк басып коюңуздар ушундай балдардын мээнетиге. Бул эмне кылат бул? Ассаламу алейкум. Учурашып коелу. Ким атыңыз? Исхак. Кайсыл жактан келдиңиз? Лейлек району экен да, Азамат Исхак мырза. Сизден эмне жаңылыктар? Мен конкурска катышып, баягы Чыңгыз Айтматовдун немеси боюнча, мындай чыгармалар боюнча мен бул Токой төш планетасын жасадым эле. Тоолор кулаганда чыгармасын билесиздерби? Мынакей. Иштеп атат, караңыздар мына. Мынакей. Баракелде. Өз колдоруң менен нөлдөн жасадың да ушунда сен дагы, а? Канчанчы классмын дедиң? 11-класс. 11 класс, а, Азамат. Иштериңерге ийгилик, келечекте Кыргызстандын керегине жарап, э, мындай көп-көп ийгиликтерди багындыргыла. Мына. Адамды караңыздар. Биз эмне үчүн мындай кепкаларды кийебиз, а? Карасаңыздар, азыр мага кайсы сонун жарашат экен, көрөсүздөр азыр. Бисмилла рахмани рахим. Туугандар, сонун жараштыбы? Мына. Эмнегедир ушу калпакты кийбейт жаштарчы, негизи калпакты кийиш керек. Туурабы, эжеке? Мынакей. Канча ушу калпактар? 1800. 1800. Ошол жигит, мына визитканы алып койгула жана Сибирь Алмаз компаниясынын, если заказдар болсо. Болду. Эжекебиз мына бизге дагы берип атат, мына карасаңыздар, мындай визиткаларды. Кани ишнада? Аябай күчтүү блогер. Кадамжай медиа деп кирсеңиз, ошо ютубка чыгат. Узун болуп Кадамжай медиа. Туугандар, бир подписчик таптым мынакей азыр. Подписаться болот бизге эжеке. Кайсы жактан келдиңиздер? Лейлек. Лейлек, мынакей, мына Лейлектин сулуу сулуу айымдары. Бул жактагы Лейлек экен мына. Куш келипсиздер бизге, эжекелер. Мынакей. Стулдарга мынакей. Бул чыныгы кол өнөрчүлүк, мына колдо мээнет менен жасалган, мына карасаңыздар. Жазып койдуңузбу? А. Стоп, подождите азыр. Ошондой эле бул жакты караңыздар, мынакей ажобуз Садык Нуркожоевичтин мына сүрөтүн дагы чыныгы кол өнөрчүлүк менен мынтип туруп тигишиптир, мына Лейлектен келген эжекелерибиз. Азаматсыздар, эжеке, кол көтөрүп коюңуз бул жака. Салам жолдоп, э? Мынакей эжекелерибиз келди. Келген. Үстүн жаап койбодуңуздарбы? Разаковдун, байке. И, Разактыкыбы? Лейлек сила. Туугандар, Лейлек сила. Көргүлө бизди эгер. Мен силерге барып жүргөнмүн 2019дан бери. Баягы базарыңарды көргөнмүн, базарчыңар эмелерди. Сонун го, өзүңөр жасадыңар да муну, э? Азамат кыздар, мына Баткендин сулуу сулуу кыздары мына ушундай эмелерди алып келиптир. Баткен областы дейми? Лейлек деп бөлүнүшөт. Баягы Жалал Абад, Токтогул Жалал Абадка карабайт дегендей кылып койдуңар го бул жагын. Лейлек. Тамаша. Алаң гана Кадамжай эмес, жети областтан келген дагы жалпы меймандарыбыз бар, э, адашпасам. Ооба. Бир сыйра ошолордун маанайын текшерип көрбөйлүбү, кандай дейсиз? Жакшы болот. Өлкөнүн жети дубалынан келген мыкты, кыйын, өзгөчө жаштарыбыз бүгүнкү биздин майрамда. Кыргызстандын келечеги жаштар деп коет. Мен мындай кылайынчы, азыр бүгүн деги эле Баткен областынан эмес, башка областтан келгендер барсыздарбы десем, ушу башка областтан келгендер бир сыйра кыйкырып коюңуздар, маанайларды көтөрүп, э. Анда эмесе баштадык. Бүгүнкү иш чарага башка облустан келгендер барбы? О, мынакей, жакшы, нормально. Башка облус, анын ичинде Баткен облусу, Баткен районунун ичинен келген мыкты жаштарыбыз дагы абдан көп. Аларды дагы эске алышыбыз керек. Маанай жакшыбы? Шарлотта айым, эми мынаны карап туруңуз. Дал ушул менин өзүмдүн жердештерим болгон. Касиеттүү Кадамжай жергесинегилер барсыздарбы? Сонун кыйкырып, маанайыбыз жакшы деп коелу, макулбу? Биз даярбыз. Айымдар, барбызбы? Кана эми, теңелгилечи бизге. О, алдындагы бергени жатат. Бүгүн биздин ортодо, ушул улуу аянтта достуктун, билектин жана намыстын мелдеши болот. Жигиттердин жигити билекти түрүп ортого чыксын. Чыныгы баатыр ким экенин килем үстүндө көрсөтөлү. Кана, намыска жарачу балбандар, даярдангыла! Ассалому алейкум, Бактияр досум, Камрон, досторум, кош келипсиңер. Баса, базарга эмне алып чыктыңар? Валейкум ассалом, Тилек жигарим. Дайымкыдай эле коон дарбыз. А, жакшы экен анда. Жүргүлө, досторум, чай ичели. Кана, жүргүлө. Эми бул жагында болсо мынабу жигиттер, и бул жагынан өтөйлү мына. Атың ким, укам? Каяктан келдиң? Кадамжай району, Үч Коргон айылы. Кадамжай району, Үч Коргон айылы. Парвиз, түшүндүрмө берип кетейин кичине сүйлөп сүйлөп. Бул долбоор завод классикте кайрат иштеди, анан энергия алуу. Эмеден энергия алуу, а, күндөн, пластиктен. Азамат бар. Канчанчы класстын? 11, а? Ишиңе ийгилик, Парвиз. Дагы дагы өнүктүрүп, Кыргызстанга чоң чоң салымдарды кошо бергин, а? Азамат жигит, мына, Үч Коргон айылынын тургуну мынакей. Мына, мынау жактары, мынабу бир бачок экен, а, бул, а? Печка. Печкасы экен бул. Мына, карасаңыздар, мынакей. Мына печкасы. Жок, жаап кой, жаап кой, этият кыл. Кийинкиси эмне бул? Бул жактан чыгып өт жанат. Ал жакта бочка бар. Бул мынау эмеси экен, баягы морусу. Фильтр. Фильтри, а. Азамат Парвиз. Аха, генератор. Андан кийин мынау күндүн эмеси мына. Панел алар, шамал. Шамал болот деп, а? Бул сортировка жолу, пластикти ар кандай эмелерде сортировка кылып алат. Сортировка кылып берет, Бул а? жакта магнит бар, ар кандай темир кесиклерди өзү. Азамат, Азамат Парвиз, иштериңе ийгилик, мынакей. Эми кийинкисичи? Бул жак. Ассаламу алейкум. Кайсыл жактан келдиң? Кайсыл айыл? Кыргыз Өлсөй? Азамат, атың ким? Азирет, а? Азирет, Азамат. Сен кичине түшүндүрмө берип, Азирет, кайсысын жасадың, кайсыларды? Буларды жасап келгенбиз. Мына ушуларды, а? Биринчи проектибиз аты солнечный система. Солнечный. Солнечный. Күндүн нурунан энергияны иштеп чыгарабыз. Аха. Бир эле үйгө жана башка жака эмес, жана көчөдөгү жана Кыргызстандын экономикасы жана башка нерселерге керектүү. Азамат. Азамат. Ким дедің нами атыңды? Неметуллаев Азирет. Азирет, а? Азамат, Азирет, иштериңе ийгилик. Кудай кааласа, Кыргызстандын көп-көп керегине жарап, көптөгөн ийгиликтерди багындыргыла. Азамат, канчанчы класс дең? 11, а? 9 класс. Азамат жигиттер мынакей. Болду, болду, азыр өтөбүз. Эй, мынаны карагыла, эй, мына, эй, азыркы жаштар, эй, Азамат, эй, жөн эле телефон чукулап жүрө бербей, мына бир иш менен агайда. Эй, уялып атам, эй, ушундай, эй, карындаштарым, үлкөлөрүмдү көрүп кылган мээнеттери. Азамат, бул жер Кызыл Кыя шаарынын парки окшойт, э? Менимче, а, Кадамжайдын жаңы эмеси. Азамат, мынакей, мына. Кайсыл мектеп? Орозбек? Ак Өргө. Нөгардан. А? Нөгардан айылынан, мурда Нөгардан, азыр Ак Өргө. Ошол жактан келишти мына карындаштар. Канчанчы класссың? 9 класстын окуучулары мына, Азамат, мына карасаңыздар, эй. Ушунчалык сонун. Буга деле канчалаган мээнет кетти, канча бул дизайнды ойлоп табыш, түзүп чыгыш, ол баягында бир идеяны өзүн таап чыгыш. Не гана кең өтүп кетели, а? Не гана мындай мээнеттерди талап кылат. Азамат карындашым, ишиңе ийгилик, келечекте күчтүү дизайнер болот экенсиң да, буюрса, а? Кыргызстандын баягы эмелерини эмне деп коет да, архитектурасыны. Азамат, ийгилик.